Assalamu alaikum tuğanlar. Bugün 15 iyun 2022 yıl. Biz Koçkor'da yaratılışты korgoo maksatında Kölükök Agıl Birisi Коомдук birikmesi түзүлүп, şu Koçkor aymagында жоголуп бараткан жаныбарлардын санын кайра калыбына келтирүү боюнча ошо коомдун мүчөлөрү, şu rayondun aktivistleri kolдоп, ушул жерде biz азыр жоголуп бараткан жок жерлерге кой берүү, көбөйтүү максатында кекиликтин, кыргоолдун жумурткаларын алып келип, үйдө инкубатор менен чыгарып, анан мынакей биринчи чыккан кекиликтерди, бул кекиликтин балапандары. Бұл биздин местный кекиликке окшош, бирок Тажикстандын кекилиги да. Бул биздин кекиликтен чоң болот, көлөмдүү болот экен. Анан жер шартына биздикине ылайыктуу да, ушул жашап кетет деп Кудай буйрса ошону алып келип атабыз. Мына биринчи салынган кекиликтердин эмеси чыкты. Анан кийин чыккандарын ушул экиндей мына жылуу жерлерде кармап жатабыз. Булдар болсо өзүбүздүн тооктун балапандары. Анан кийин могу жерде охотничий деген биздин жанагы токойдо биздин талаада жүргөн кыргоолдун балапандары. Бул жерде золотистый деген да бири бар, анан румынский деген бар, тетинде кара кыргоолдор дагы бар. Ошо жумуртканын арасынан кошо чыкты. Буюрса ушул экилерди кийинки эмесинде да көбөйтөбүз, ушу жок жерлерге кыргоол кекиликтерди, токойдо жырткычтардын санын азайтып, кекилик кыргоолдорду, ушу коёндорубузду жеп аткан сагыскан чөө норкалардын санын азайтып, буюрса ошо жок жерлерге кой берүүгө ушу жалпы ушу Көлүкөк Агыл Бирис Коомдук бирикмесинин мүчөлөрү бел байлап ушундай иштерди баштадык, Кудай буйрса. Анан кийин булардын тамагын болсо мына атайын витаминдер кошулган, атайын жемдерин берип атабыз буюрса. Кадимкидей эле мына канаттууларды оорулардан сактай турган дарылары, ушуларды инкубатордон чыккандан кийин эми буларсыз болбойт. Буларды сөзсүз колдонуш керек болот. Айла жок ушуларды колдонуп атабыз. Анан жапай кылып жана антип күтөмдүк жасайлы деп атабыз. Эме болуп калбады. Неме болот экен аябай коркок. Мынтип бураңдап кичиден үркүп турат, карадым.